Коомдук телерадио берүү корпорациясы, Маданият тарых тил каналы биргеликте кубулжуган кыргыз кайрыктарынын жарышуусу болгон Абас телесынагы башталды. Göç bii menen kız kerbes tobu boldu. Efirde Abas Dolboru. Abas Dolboru'nun 3-cü sezonuna jaŋı konkursanttardı tandoo turu ulanuuda. Emese Karagıldık Akçargan kalıstık menen başkargan bizdin kalıstar tobu menen tanıştırıp ötöyün. Aldıñızdarda dizayner ejekebiz bir kança jolku altın iğne nominasyasının esi Токтобүбү Машаева. Маданияттын мыктысы Чолпон Жылдыз, Чолпон Алсеитова жекебиз. Жогорку даражадагы диктор, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, обончу композитор агайыбыз Абас Чикеев. Долбордун автору, бир канча долборлордун автору, журналист, акын Обончу эжекебиз Сонунбүбү Кадырова. Абас долборунун катчысы Венера Пирматова. Эгемендүүлүктүн 30 жылдык маарекесине арналып Абас телесынагынын жеңүүчүлөрүнөн Жаратман эл деген жакшы жаңы чыгарма жаңырсын.
gözümdü çarıp çıkan, çarkırap çakşılığın alıp çıkan. Doğurdun eken degen kayberende, jarattan sügön el bar batır putman. Doğurdun eken degen kayberende, jarattan sügön el bar batır putman. Jaratman el, jaratman el. Жакшылыкка жалгаган эл, өнөрдүн өзөгүнөн кармаган эл. Сөзүндө кудурет күч кубаты бар, долорго тодой сүйүү арнаган эл. Сөзүндө кудурет күч кубаты бар, долорго тодой сүйүү арнаган эл. Жаратман эл, жаратман эл, жар салып жакшылыкты жара. Жаратман эл, жаратман эл, жар салып жакшылыкты жараткан эл. Жаратман эл, жаратман эл, жар салып жакшылыкты жараткан эл. Жаратман эл, жаратман эл, жар салып жакшылыкты жараткан эл. Жар салып жакшылыкты жараткан эл. Абас теле сынагынын жеңүүчүсү Рахат Исмаилова сахнага чакырылат. Ырдагым келет аттуу чыгарманы аткарып берсин.
Rahat İsmailova, kol çavular bolsun. Avazdın maksatı eskirlardı canlı ekenin jakşı bilesizdir. Maksatıbız oşol ötköl ötkön uçurda argandai vakaldık, instrumentaldık ansambildirde ırdap, je aspa oynup jürgön ır ışkıvozdoru. Eldin süymönçülügü bolgon ırçı atkar uçulardı da sizler menen joluktırıp turuu jağında kolgo aldık. Kıskası eski menen jañını jalgap ortosunan özgöçö jañılanuunu jaratuu madaniyattın maňızdûu murasın muundan muunga kaltıruu. Emese Via Nariste tobunda ırdap gitarada oynop jürgön Kapsalanov Zarılbek agabız bizge meymanga gelgen. Sahnaga çakırıp alayın, kuwattuu kol çabuular menen tosup alalı. Мен эми өзүм жөнүндө айтып кетсем, 73-жылы Нарсте тобуна келип качкам. Ошондо 75-жылы армияга кеттим, ошого чейин катыштым. Мени менен ошо Владимир Пругло, жана Эрнис Абджапаров, Света Табалдиева, Асанбек Жумакадыров, Шамшибек Күтөбаев ушулар болуп чогуу иштегенбиз. Рахмат. Эфирде Абас телесынагынын 3-чү сезонуна тандоо туру ötüp jatkan çak Elmira Aydiyeva Biymergen attuu biy menen gelgen. Biydin başı biymergen, biydin
Назарыңыздарда Эльмира Айдиева болду. Эми биздин Калыстар тобунун оюну калык. Биздин Чолпон эже баштап берсеңиз. Саламатсыздарбы, саламатсызбы Эльмира. Сиз мурун билеп жүрдүңүз беле? Мен атайын би боюнча билимим жок, бирок Чолпон ата айымдары деген топто 8 адамдардын турган топто бийлеп жүргөн. Би боюнча билимиңиз жок экени билинип турат. Формаңыз тек гана мага бүгүн жаккана формаңыз. Анан ритмикага, музыкага ушул кара жорго сыяктуу ритм экен. Мындай бир бийдиги өзүңүз койгон окшойсуз. Ошо билинип турат. Мага мындай ойлойт элем, сиз менен профессионал бийчилер мындай машыктырса, сиз жакшы бийлеп кетесиз деп. Рахмат. Башка биздин жюрилер айтсын, э? Рахмат. Бийлеп аткан бийиңдин бүт формалары мурда опера балетте ушинтип мурда бийлешчү да. Анда көп киши бийлечү. Анан эми сиз жаңгыз бул аракет кылып атасыз, мунуңуз деле жакшы нерсе экен. Бирок бирдеме жетишпей аткандай болуп атат да, яркий мындай бүгүнкү күндө элди колго алышымда яркий бирдеме болуш керек да, сиздин движенияларыңыз эмне жөнүндө болуп атат? Кийиз токуп атасызбы же кийиз же болбосо төшөктөр жууркандарды эме кылып атасызбы? Ошол белгисиз болуп атат да, же тиги бирдемени жууруп атасызбы? Ошону даана көргөзүшүңүз керек да. Биз билбей атабыз эмне жөнүндө бул бий. Тыякта бийлейбиз, бийлейбиз деле деп атышат. Бий мерген деп аталат. Бирок бийдин характери көрүнбөй атат да. Рахмат сизге. Бийдин аты бий мерген деп аталат экен. Сөзү Шайлыбек Дүйшөев агабыздыкы, ону Азамат Отунчиевдики. Бул бийдин уламыштардан алынган тарыхы бар экен. Бир аңуулап бир жигити күндөгүдөй эле аңуулап чыкса, жаасын атайын деп атса, жаасы куура айгайланып калат экен. Анан ал жерден абдан бир жакшы назик үн менен айтат экен: сен жигит, кыргыз элди ынтымакка чакырып бийлеп жүр, өзүңдөн кийинки муундарга бий үйрөтүп жүр деп. Анан өзү ал бала өзү байкабай калат экен, бир маалда эсине келсе ушул бий мерген деген бийди бийлеп аткан болот экен. Бул Шайлыбек Дүйшөев агабыздын өзүнүн айтканын көрдүм жана уктум. Сиз мына түшүндүргөндө гана биз түшүндүк да бий мерген экен. Сиздин движенияда эч кандай мергенчилик, эч кандай бий мерген, колуңуздун ийкеми, ритм мен көрө алган жокмун да. Ошондуктан дагы бир номер көрүш керек. Бул номериңиз көп түшүнбөй калдым мен. Абийирдүү жигитке ажалдуу кийик чогулат дегендей окуя болгон турбайбы? Келиңиздер, эми токтоп эже, сиз оюңузду угалык, бий боюнча, костюм боюнча дегендей. Саламатсыздарбы, саламатсызбы Эльмира айым. Жакшы, эми бий боюнча атайын профессионалдар өздөрү сынайт, бирок мен кийимиңизди айтып коеюн, жакшы эле, бирок мындан да тиги чыптамаңызды кыскараак кылып, анан башыңызга да бир өзгөчө башкачараак эме кийсеңиз сонун болмок. Эгерде дагы чыгып бийлеп кийинки турларга катышабыз десеңиз, кеңешсеңиз, кеңеш беребиз, э? Рахмат. Жардам беребиз, анан жакшылап бийлейсиз го деп ойлойм. Рахмат. Рахмат. Ийгилик сизге. Береки. Токтоп эже, ушул жерден ошол кийим жөнүндө айтайын деп атам да, сиз менен макулдашып, мына ошол мисал үчүн бийдин атын айтканда, бий мерген деп айтканда эле, демек мергенчи жөнүндө ойлонот экенсиң да. Анан ошондо сиздин кийимиңиз мергенчиникиндей болуш керек. Ошону ойлонуштуралы, э, токтоп эже. Бая мен ошентип сиз бийлеп атканда ойлодум да, могу кийимдин үстүн кийимден башка мергенчиникинде кийим болсо, бийиңиздин кандай кыймылда болсо да жарашып калмак да. Кыймылы дагы жарашпай, кийим да жарашпай калды. Сиз үйдөн үйдө эле кымыз жасап сүзмөдөн курут эзип атып эле анан чыга калып боз үйдүн жанында бийлеп аткандай болуп койдуңуз да. Ал үчүн тоонун башына барып мергенчилик кылып жүргөн адам башкача кийинет да. Бутуңуздан башыңызга чейин мергенчинин кийими болуш керек. Ошондо анан кийин
Anan bir enerji çınırak bilen, siz kimde kişine ne bol otat, cümşağırak bol otat, içki enerjiye jok bol otat. Kişine çıyrağırak bol onuz da, mergençi degen toğunun başına arganca, oşonço mergençilik kılgan adam çıyrak bol ot. Anan katu katu kıymıldayt, onday. Siz bağı ürküp ketpesin degen de yolu akırın kıymılda otasız. Demek sizdin nomeriñizde oşonto iştep çıgarlay, toktoo ja oşonu kiyim menen. Эфирде Абаз долбоору. Абаз долбоорунун дагы бир жеңүүчүсү долбоордон тапталып биздин суйкайган сулуу ырчыбыз Гүлнур Камбаровадан жаңы чыгарма жаңырсын, айбыгып жүрөм деп аталат. Звонкий үнің бар екен да, бұны емеш керек та, бұны пайдаланыш керек та, бұны ошол, сен ошол елдің құлағына сіңген бір, ұққысы келген бір ырды дайырдашын керек та, емече? Баракелді 3-10-го арзыды, еме Токтобе эженің кебин оғалық. Әділет жақсы ырыңма қаптан жақты ұғарман қатары. Анан мұны ырды башқа ырда, анан кейін ұғып көрөлү. Жакшы болот деп атышпайбы? Баарына жагып атат, э? Билежей агайларыңа. Ошолсуңар мен да айтат элем, эми классика албетте жакшы, бирок кыргыздын өзүнүн улуттук кийими андан жакшы да. Ошон үчүн эми өзүң тамада деле болуп жүргөн бала окшойсуң, сүйлөгөнүңө карагандачы. Туурабы? Ошон үчүн билесиң кийимди кандай, каерде, кандай кийим кийиш керек, э? Ошол жагын кичине караштыралы, э? Сүйлөшөлү. Макулбу? Ошондо сен ырыңа кийимиң бап келип туруп, абдан сону бир ырчы болуп чыга келесиң деп ойлоймун. Баракелди бар бол, чыгармачылык ийгилик каалайлык. Абаз теле сынагынын дагы бир жеңүүчүсү Рысбек Майрамбеков. Эмесе бүгүнкү Абаз долбоорунун 3-чү сезонуна өткөн конкурсанттардын тизмесин атап, ким канча балл алды, ошолорду Венера айым жаңыртып койсун, келиңиз. Бүгүнкү конкурстун жыйынтыгына келсек, Адилет Элмира эжекебиз болду. Баары 40 балдан алып, кийинки турга өтүштү. Чоң рахмат. Бардык конкурсанттарга ийгилик каалайбыз. Дагы да сиздерди ушундай ыйык сахнадан жаркылдаган жүзүңүздөр менен көргүбүз келет. Эмесе биз Абаз долбоорун ушу менен
жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Сиздер менен мен Өмүрбек уулу Максатбек болдум. Көрүшкөнчө. Алан турат ару таза өндүрдүн. Асмандардан агып келип нур берген. Асылдыктын сырын бого сиңири. Алыстарга арыш керек. Yeah.